Ана сиздерге, мына караңыздарчы, этти караңыздарчы, этти. Бул ашты жебепсиз, бул дүйнөгө кебепсиз. Бул сиздин ашыңыздын түбүнөн албаптыр го, Бактыяр ака. Биз аш кылсак эле түбүп алып кетет. Баягы чымчык сойсоң, касапчы сойсун дегенде, анакей. Мына, үч тобок ашым. Ат, Бактыяр ака. Мынакей, туугандар. Бактыяр агабыздын ашы даяр, кудай буюрсачы. Ичкериге кирет. Ассалому алейкум. Сиздер кайрадан биздин каналды көрүп жатасыздар. Кеч кирди. Биз Оштун Кара Суу жергесине келдик. Кара Суудагы төрт көчөдөгү чайканага келдик тагыраагычы. Ашты аябай сонун кылат дешти. Биз дагы салт туулап келип калдык. Ичкериде Бактыяр акам бар экен. Киреличи кана. Ташкентский пловду жеп, ушул жерден андан ары сапарыбызды Ошко карай улайбыз. Келип калдык. Дос балдар дагы ушул жерде экен. Азыр аны дагы тартып, аны дагы ташкентский пловторду дагы сиздерге чагылдырып көрсөтүп беребиз. Ассалому алейкум. Кандайсыздар? Амансыздарбы? Тамагыңыздар таттуу болсун. Кана, жүрүңүздөрчү, кире береличи. Бактыяр ака, ассалому алейкум. Кандайсыз, ака? Ден соолуктарыңыз, иштериңиз. Бул өзү Ошто турабыз негизичи. Анан сиздин ашыңызды аябай макташты, аябай сонун дешти. Атайын Кара Сууга төрт көчө чайканасына келдик, ага. Кана, ашыңызды бир көрөйүнчү, ага. Анан караңыздарчы. Эти түбүндө дең. Эт түбүндө. Буну эми дамдап атабыз. Демдеп атасыз. Ооба. Кайсысы пышты, кайсысы даяр болду? Даяры азыр бир 10 мүнөттө салабыз. Саласыз. Ооба. Аны дагы көрөбүз анда, Бактыяр ака. Канча жылдан бери ушу аш мененсиз? Мен 10 жылдан ашты, 11 жыл болду. 11 жыл. 11 жылдан бери коорчулук кылам. Тетиге Ташкенттеги сүрөттөрүңүздү көрүп калат элек, эми өзүбүздүн Кара Сууну алайлы депсиз да. Ооба, ташкентский пловубуздан бар. Ал дагы бар. Ал дагы бар. Аны Ошто уккан болсоңуз, мынабу Сауде кафесинде да неме болгон? Хит болгон. Хит болду эле. Ошол жерде 3 жыл иштедим. Ошол жерде ташкентский пловду жасаганбыз. Өзүңүз анан бул жака чыктыңыз. Заказ, заказга жасап атабыз. Заказ менен. Ооба. Негизи жума күндөрү көп болсо керек, суббота, воскресенье күндөрү. Воскресенье көп болот. Жакшы, ага. Ишиңизге ийгилик. Элге кызмат кыла бериңиз. Ашыңыз пысса келем азырчы. Аны дагы тартканы. Мейли, туугандар, биз сапарды улайбыз, жүрүңүздөрчү. Тетиги жакта биздин дос балдар да отурган. Азыр аны да чагылдырып, бир сыйра көрөлү. Кана, жүрүңүздөрчү. Кабиналар көп экен. Келсеңиздер, кас катар тизилген кабиналар, кирип кете бересиздер. Алдын ала албетте бронь кылып коесуздар, андан ары кирип барасыздар. Кана, жүрүңүздөрчү. Ассалому алейкум. Кандайсыздар, ашналар? Ден соолугуңар. Ашты уруп атасыңар. Ой, ой, ашты караңыздар. Сиздер жебепсиздер го? О, четине кичине жеп коюптур буяк. О, жегендер жогоруда экен, карап коюңуз. Ой, о, табак уже жылтырап баштаптыр, туугандар. Аш кандай экен, аш? Аш кандай экен, аш? Жакшы кылыппы? Бактыяр аканын негизи макташты эле ашынычы. Атайын Оштон түштүк. Мына бул жерде дос балдар атайын заказ кылып отурушат экен. Дарсоконуңуздар аябай берекелүү го. Этти караңыздар, ичине этти. Жакшы. Туугандар, дарыбыздарды коюп коюпсуздар. Жакшы, отура бериңиздер. Тамагыңыздар таттуу болсун. Биз андан ары тетиги кабиналардан көрөлүчү кандай экен. Бир сыйра чагылдырып. Кана, жүрүңүздөрчү, туугандар. Кандайсың, укам? Кызмат болуп атабы? Жакшы. Ассалому алейкум. Кандайсыздар? Амансыздарбы? Тамагыңыздар таттуу болсун. Бактыяр акам ашыны жейли деп биз да Оштон келип калдык. Ашты кандай кылат экен, ашты? Ашты айтыңызчы. Машалла, рахмат ака. Ашты дагы жейбиз. Ошо ашты жейли деп келдик. Каналды азыр айтам, эфирди токтотуп туруп кулагыңызга айтып коем азыр. Мейли, ийгилик сиздерге. Эми эмне болду, укам? Салат, салат. Салат менен бул жагычы? Сүзмө. Сүзмө менен тартасыңарбы? Ооба. Ушундай, туугандар. Салаты бар экен, чайы бар экен, сүзмөсү бар экен, сиздер билген вак-вакы бар экен. Келе бересиздер. Кара Сууга келесиздер, төрт көчө бойлоп келсеңиздер, албетте Бактыяр аканын чайканасына келесиздер. Бактыяр ака, ашты буздуңузбу, бузбадыңызбы? 5 мүнөт. Аз чыгам анда. Туугандар, кана, жүрүңүздөрчү. Бактыяр агам жаңы эле даяр болгон ашты бузуптур. Агамдын ашын сиздерге бир чагылдырып көрсөтөлү дагы. Андан ары жыйынтыктайбыз. Салаттар кетти. Салаттар ичинде болобу аштын? Ооба. Бесплатно? Бесплатно. Ана сага. Чайы менен, салаты менен. Мына жүргүзөчү. Бактияр ака, эмне болду? Даяр бекен? Даяр, а. Кең ака, бузуңчу бир. Бир биздин күйөрмандарга ашты көрсөтүңүзчү, чыныгы аш кандай болот? Ого, калемпирлерди ичинен алат экенсиз да? Булар. Баягы вак-вакка салган калемпирлер. Ошо жарайт да. Бул ашыңыз канча килограмм азыр? 1 кило 200. 1 кило 200 экен. Ой, койдун майында. Койдун майында. Караңыздар, туугандар. Бактияр акамдын ашы. Ого, эттери чыгып атат го түбүнөн. Кылкылдап. 1 кило 200. Канча табакка бөлүп саласыз эми ушуну? Үч табакка салабыз. Үч табакка салып бересиз. Ооба. Күрүчтөр аябай сонун экен, а? Сууну баягындай жакшы ала турган. Кетти, туугандар, мынакей. Биринчи табак кетти. Бөлүп салып атат Бактияр ака. Канчадан демдейсиз, Бактияр ака? Сыр болбосо айтыңызчы. Немеси, килосы бар. Килограммына. Килограммы 1400 сом. 1400дөн. Чай, салат ичинде. 1400дүн ичиндеби? Ичинде, ооба. Охо, туугандар. Эми тетиге 2000, 2500 аштарды карабай, Бактияр акама келе бересиздер. Кара сууга түшсөңүздөр, албетте табасыздар төрт көчөдөнчү. Кааласа. 1400 ичинде салаты менен, чайы менен бесплатно кирип берат сиздергечи. Вак-вактары менен. Вак-вактары менен. Мына үчүнчү табагыңыз, а? Ооба. Ана сиздерге мына караңыздарчы, этти караңыздарчы, этти. Бул ашты жебепсиз, бул дүйнөгө кебепсиз. Бул сиздин ашыңыздын түбүнөн албап тур го, Бактияр ака. Биз аш кылсак эле түбү алып кетет. Баягы чымчык сойсам, касапчы сойсун дегендей. Ошондой стаж болуш керек экен да. Анаке. Ана, үч табак аш мынакей. Ат, Бактияр ака. Анаке, туугандар. Бактияр агабыздын ашы даяр, Кудай буюрсачы. Ичкериге кирет. Мен коштошомун да сиздер менен. Келе бересиздер. Кара сууга түшөсүздөр. Бактияр акамдын төрт көчөдөгү чайканасын сурасаңыздар, албетте сиздерге көрсөтүп коет. Амандыкта жолугушканча.